Ассалам алейкум, эже, кандайсыз? Жакшы, шүгүр. Жакшыбы? Сиз апаңызды алып келдиңиз. Ооба. Канча күн? Бүгүн мына 9-күн бүтүп атат. 9-күнү алып келдиңиз, э? Эмне себеп болду, эмне болуп кыйналды апаңыз? Апам ушу көзүнө бир нерселер көрүнүп, анан бирөөлөр менен сүйлөшүп, ушундай болуп калды да. Негизи ага чейин мындай сасык тумоо болуптур, анан ошондон кийин эле ошондой болуп кетти. Анан Көзүнө көрүнүп бир нерселер болду. Сүйлөп, анан түн ичинде кийимди бергиле, мен жумушка барам, шымды бергиле деп, жанагы өзү биз мындай тургузмайынча тура албайт да. Анан ошентип, анан сиңдим коркуп турду, анан биздикине алып келди. Анан биз сиздерди угуп калып эле, анан бияка алып келдик. Азыр көзүнө көрүнүп атат, чакырып атат, ушундай нерсе жокпу? Азыр жок, алар кетти, жакшы. Уйкусу жакшы? Кудайга шүгүр, уйкусу жакшы. 3-4 күн дем салгандан кийин кусту үйгө барып, анан жакшы, кудайга шүгүр. Түшүнүктүү. Алла шыпа берсин. Тузду көмүп коюңуздар, май суулар калган уланта бересиздер. Алла таалам бекем ден соолук берсин. Кийин бир неме болгондо келесиздер, э, кудай буюрса. Жакшы барыңыз. Сиздин ишиңизге да ийгилик, ушу дубаларыңыз кабыл болуп, ушинтип эл керегине жарап эле элге кызмат кылып жүрө бериңиз. Сизге да ден соолук, Амин. ишиңизге ийгилик. Рахмат, жакшы.